саламатсыздарбы, урматтуу Борбордук телеканалыбыздын көрүүчүлөрү. Бүгүн биз адаттагыдай эле Бишкүнгө айылында жайгашкан Достук аренасына келдик. Баарыбыздай билгендей, дал гана ушул Достук аренасында Талант футбол клубу ар дайым күнүмдүк машыгуусун өткөрөт. Ал эми биз Борбордук телеканалынын оюнчулары менен кенен сүйлөшүп, ошондой эле маек курмакчыбыз. Урматтуу көрөрмандар, оюн болгон сайын ар дайым Талант футбол клубуна күйөрман болуп келип көрүп кеткениңиздерди абдан күтөбүз. Анда эмесе кызыктын баардыгы алдыда, биз менен болуңуздар. А где вы играли ранее? Как вы нашли данный клуб? Нашел благодаря агенту. Начинал играть в России. Первая моя команда и родная, я оттуда, это Динамо Брянск. После я перешел в Нефтехимик Нижнекамск. После играл еще в России Велес Москва. И потом попробовал себя за границей. Играл в Боснии и Герцеговине в премьер-лиге, команда Слога Добой. После я играл еще в одной стране, это Сербия. Команда Выршица, и после этого перешел я в Орский Алай, и сейчас я здесь, в Таланте. Здесь очень хороший стадион, инфраструктура, новый зал, так что я, в принципе, всем доволен, все хорошо. Да, доволен тренерским штабом. Особенности — тяжелые тренировки здесь, очень много бегаем, работаем в зале, но так как мы молодая команда, мы должны много работать, чтобы быть мощнее других соперников, сильнее, и за счет физики где-то выигрывать матчи на тех же последних минутах, так как мы уже делали в некоторых матчах. А вы уже полгода проживаете в Бишкеке. Есть ли какие-нибудь особенности для вас? Насколько вам нравится, комфортно проживать в этом городе? Ну, мне комфортно. До этого я был за границей, там был другой язык, там было намного тяжелее. Здесь все-таки все говорят по-русски, для меня это легко, намного легче, точнее. Вот. Мне все нравится, город большой, все есть, все, что нужно. Город развивается, все-таки столица Кыргызстана. Я всем доволен. А как насчет климата? Благоприятный ли климат для вас? Да, в принципе, да. Ну, Сухой климат? Сухой, да. Здесь почему-то я стал чаще болеть, не знаю, может из-за воздуха, не знаю. В Аше, я был в Аше до этого полгода, там, я думаю, жарче. Здесь еще лето все равно не застал особо, только начинается. А так, в принципе, погода, все нормально. Вы приехали один сюда? Нет, с женой. Урматтуу көрөрмандар, азыр биз Талант футбол клубунун оюнчусу Сукайналиев Айбек менен маек курмакчыбыз. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Футбол ойноп келгениңизге канча жыл болду? 8 жыл. Буга чейин башка клубдарда ойноп келдиңиз беле? Же биринчи клуб? Ойногом, Кара Балтада ойногом, анан 23-жылы Талант клубуна өткөм. Чет өлкөгө чыгып ойноп көрдүңүз беле? Жок. Эмне үчүн сиз ушул спорт кесибин тандадыңыз? Ушул жөнүндө да айта кетсеңиз. Билбейм, кичинекей кезимде эле айылда эле ойноп ошентип жүрчүм, анан ошондой эле болду. Сиз үчүн футболдо оюнда эң кыйын позиция? Полузащитник, анткени атаковать этиш керек да, анан защитага да жардам бериш керек артка түшүп. Ошол үчүн ойлойм, полузащита эң кыйын деп. Илимбек, саламатсызбы? Саламатсызбы. Сиз футбол менен машыгып ойноп келгениңизге канча жыл болду? 10 жыл болду. 10 жашынан бери ойнойм. Эмне үчүн ушул кесипти тандадыңыз? Мага жаккан спорт да. Бишкек эсинде жакшы көрөм. Алдыга койгон максаттарыңыз кандай? Максаттарым ушул родной клуб менен чемпион болгум келет. Сборныйга түшүп ойногум келет. 16 команданын ичинде катуу машыккан ошо биз деп ойлойм. Командада болгон эң оор позиция бул кайсы позиция деп ойлойсуз сиздин оюңузча? Опорный полузащитник деп ойлойм. Эмне себептен? Анткени эки жакка тең тушкаш керек. Эки жакка тең жетиш керек. Демек татаал. Татаал ойногом. Жакшы. Канчалык деңгээлде бүгүнкү күндө ошол команданын оюнун баалап келесиз? Деги эле ушул болгон жыйынтыктарга ыраазысызбы же мындан дагы чоң ийгиликтерге жетебиз деген үмүтүңүз барбы? Жок, азыр ыраазы эмеспиз. Бирок бир аз буйрубай жатат. Саламатсызбы, менин атым Адилет болот. Жашым 30-та. Талант футбол клубунун оюнчусу болдум. Позицияңыз кандай сиздин? Позиция опорный полузащитник. Жарым коргоочумун. Футболго кызыгып ойноп келгениңизге канча жыл болду? 13-14 жаштан баштап ойнойм да. Жакшы, бул деген биринчи клуббу сиздин өмүрүңүздө болгон же балким башка жерлерде да ойноп келгенсиз? Жок, буга чейин башка клубтарда ойночумун. Эми анда деген башка клубтар бар болчу, KG United, ФЦ 95 деген ошодон баштаганбыз негизи. Экспериментальный болуп, ФЦ 95 болуп,
жаш балдар болчу, ошо 16-17 жашар балдарды биринчи курама командасы кылып Кыргызстан чемпионатына киргизип койгон да ошо. Жакшы. Демек ушул кыргыз футболдун келечеги кандай деп ойлойсуз? Кыргыз футболунун келечеги азыр жакшы эле го дейм, азыр деген демөөрчүлөр көп, аябай жакшы каржыланып атат, жакшы каралып атат. Былтыркыдан караганда биз деле өзүбүздү көрсөңүз, 2 жыл мурун шартыбыз башкача болчу, азыр стадион жок болчу, азыр деген сонун стадион бар. Оюн талабыбыз бар, сонун аябай сонун да. Демек ошол өткөн жылдарга караганда айырмачылык бар экен да салыштырсак, Биз деген ар дайым ошол талант футбол клубу ойногондо талаага келип ар дайым күбө болобуз. Өткөн оюн тилекке каршы ойдогудай болбой калды деп ойлойм. Менин оюмча оюн жакшы эле болот. Негизи оюнубуз бар биздин, өзүбүздүн оюнубуз. Ойдогудай эле болот оюну өзү. Бирок менин оюмча аягында эле ушу жакшы жыйынтыкка мындай кичине эле бир нерсе жетишпей жатат ошо гол киргизгенге эле. Бир аз бир уйрук жетпей калып атабы, бирок дарбазага баргандан кийин ошол жерден эле бир кичине эле бир нерсе жетишпей калып атат. Ошону эле бир иштеп койсок, менин оюмча жакшы жетишкендерге жетебиз да. Демек балким ошол команданын ичинде оюнчулар бири-бирин түшүнбөгөндүктүн натыйжасы болуп атабы сиздин оюңузча? Жок, түшүнгөндүк жакшы эле. Биз машыгууларда баарын машыгып, баарын өткөзүп, анан күнүгө келип бири-бирибиз менен деле мындай мамилебиз деле жакшы негизи аура команданын ичинде эле. Анан кийин машыгууларда деле сонун өтөт. Бирок ошо эми оюн башкача да баары бир. Оюнда да биздин атаандаштар бар. Топтогулок дегендей, кандай болот экенин биз деле билбейбиз, бирок аракеттебиз. Аракет кылып атабыз. Макул маегиңиз үчүн чоң рахмат. Сиздин иштериңизге ийгиликтерди каалайбыз. Рахмат, чоң рахмат.